Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, Москвада эмгектенип жүргөн боордоштор, амансыздарбы? Эсиңиздерде барбы, метро Бауманскаядагы алма дүкөн? Мындан ошол бир ай алдын тарттык элек. Доставкаларды кенен кесир оюңуздардагыдай кылып жеткирип бериптир. Кээ бирки ошол продуктовый магазиндерди тартып чыгарганда комментарийга жазып атасыздар, доставканы жеткизип бере албай атат, эмнеге доставкасы бар деп чыгарасың депчи. Мына, туугандар, атайын сиздер үчүн, кудай кааласа, стартта беш курьер турат. 1000 рубльден жогору алсаңыздар, метрого чейин жеткирип беришет. 2500ден жогору алсаңыздар, кудай кааласа, эшигиңиздердин алдына чейин алып барып беришет. Андыктан мен койгон номерлерге жазыңыздар, бизнес Ватсаптан терип туруп эле жөнөтөсүздөр. Ушул товарлар керек деп адрестер жазасыздар, болду, үйүңүздөрдүн алдына алып барып беришет, туугандарым. Андыктан мен адрестерди толугураак айтайын. Бауманская бир эле выход, билгениңиздердей, чыккандан кийин эле оң менен кайрылып басабыз. Булардын Кадам Москва кийим дүкөндөрү бар, ал жер эми комплекстүү жер деп айтсам дагы болот. Өзүбүздүн мекендештер чач алышат, продуктовый магазин, анан кийим дүкөн, дагы жанында шейшеп тиккен дагы бир дүкөндөрдү көрдүм мен. Көргөзүп коеюн бир сыйра. Эгер келип, выходной күндөрү мына үйдө жатпастан келип кийинип кетиңиздер, продукт кылып кетиңиздер. Үйдө чыкпайм десеңиздер, доставка кылсаңыздар, алып барып беришет. Жүрүңүздөр, туугандар, көргөзөйүн. Анда эмесе беш курьер стартта турат, туугандар, уктуңуздар, беш курьер. Метро Бауманскаяда кыргыздар аябай көп. Буга чейинки видеолордо дагы көп эле айтып келгенмин. Мындай жөн турсаң, нас келип сурашат да, нас барбы, нас сатасыңбы депчи. Арка өзгө өтүп алабыз. Мына могу жерде арка бар, туугандар, сиздерге ориентир болсун. Берки өзгө өтүп эле ушул мындайынан басабыз. Мына, мекендештер, эгер машина менен келчүлөргө мен парковкаларды силерге көргөзүп коеюн. Элдер өтүп жатат го пешеходдон, көрүп атасыздарбы? Ошол жерден арка өзгө өткөндө элечи бесплатный парковка эптеп койсоңуздар болот да. Мындай айтканда, мына банкомат 24 эт, бул жака карап басабыз. Пешком келгендер, мындайынан эле келдик метродон. Мына, мекендештер, алма дүкөнү. Мына бул жерде стрижканын номерлери турат, бул жерде авиакассанын. Жүрүңүздөр, түшөлүк, акырын түшөсүздөр ушул жерден. Мына простыняга кызыккандар бул жерден простынядан тигип сатышат. Комплекстүү жер да. Кудай кааласа, бүгүн акыркы күн, акциялар түгөнөт. Кадам Москвага келип кийинип кетсеңиздер дагы болот. Саламатсыздарбы? Ушул кызды таанып атасыздарбы? Саламатсыздарбы? Ооба, баарыңыздарга салам, Москва YouTube каналынын катталуучулары. Ооба, буюрса, эртең акыркы күн, жакшы эле болуп жатат. Футболкалар өзүңүздөргө айтып кеткендей эле 1200 рубльдан, 700 рубльдан болуп жатат. Мекендештер, келип кийинип кетсеңиздер дагы болот демекчибиз да. Мындай айтканда, жүрүңүздөр. Бул жерде ошол биздин агаларыбыз чач алышат, чач тарашты. Мына келип чач кыскартып кетсеңиздер болот. Бул жерде авиабилеттер бар. Ишеничтүү авиабилеттерди сунуштаймын. Каяктагы телеграмдан алып, алданып калып, анан кийин каяктан тапсак болот, эмне кылсак болот деген суроолор аябай көбөйүп атат. Ачыгында, мына ишеничтүү жерден келип алсаңыздар, мисалы да, эртең бир нерсе болсо дагы келип ушул жерден таба аласыздар. Номерлерин издеп атат элем, номерин каяктан табат элем деп мага жазгандар көбөйүп кетти. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, келиңиз. Ден соолуктар жакшыбы? Иштер болуп атабы? Рахмат. Доставкалар боюнча. Келиңиз. Кечээки видеодо элдер жалып кылбадыбы? Жеткизип бердиңерби? Ооба, жеткизип бердик. Эми бизде метро Бауманская, Спартаковская, 19 строение 3тө, 19 строение 3тө ушу алма дүкөнүбүз ачылган. Бул жерде 1000 рубльдан жогору болсо, жашаган метро чейин бесплатный доставкабыз бар. 2500, 2000, 2500 рубльдан жогору болсо, МКАД ичинде до адреске чейин бесплатный жеткизип беребиз. Ошол биздин портал менен тааныштырып кетели. Ооба. Эттен башталык. Даруздар, кудай кааласа, эртең келет. Мен видеону бир күн мурда тартып атам. Иншалла, эртең Эртең көп келет, ооба. Шамал сайдын дарбыздарын өздөрү алып 75 деген жердики. А? Ооба. Мына. Эттерден башталык. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Сыздарбы? Эттердин баалары канчадан? Бул эттердики азыр бул жерде буканын эти баардыгы. Буканын эти. Күндө союлуп келет, Саратовдон союлуп келет бизге, өзүбүз алып келебиз. Бул жерде сулп эт бар, анан бул жерде эт сөөктөрү менен бар. Сулп эттер ошо килограмм 650 рубльдан, а эт сөөгү менен килограммы 520 рубльдан. Эмнеге буканын эти? Буканын эти эмне, мягкийраак болобу, кандай Буканын болот? эти бир аз жумшагыраак болот экен, анан жакшы туруп берет да. Жакшы туруп бергенден караганда дагы мындай жумшак болот, анан Эттен жалоба жокпу, ачыгын айталы? Болбоду да. Жок, бүгүндөн баштап биз уже сатып баштадык да. Биз кечээ союп келдик, уже бүгүн эртең менен алып келдик да, уже бүгүндөн баштап сатып баштадык. Мына, мекендештер, заказ бериңиздер. Бул жерде беш бармактын роллтондору, мындай айтканда, алкони дейт, ак чай, кара чай, лапшалар, эмне деп коебуз эми буларды? Яичный китлаптар бар, ошондой эле өзү сүйүп жеген, көп айымдар сүйүп жеген ошол ролланын китаптары дагы бар. Мына, аксынын беш бармактары дейбизби, кесмелери бар экен бул жерде. Жаймалар бар, ошондой эле ароматная бар, ароматный ролла фирмасыныкы. Куурулган да. Куурулган жареный лапша десек болот буларды. Доставкага кирет баардыгы? Доставка баардыгы кирет, эттер дагы кирет, баардыгы кирет бул жерде. Жакшы. Эмне товар болсо. Талкандар эмнелер булар? Бул будай талкан, бул угут, будан бозой жасайт, а будан ошо жарма жасайт да. Ошондой эле өз кичинебизде ошол талаада. Ушу квас караңыздар, ушул жерге алып келдиңер ушуну? Ооба, квас. Өзүбүздүн Кыргызстандын продукциялары, чынын айтайын, өтө таза да, натуралдуу да, мындай айткандачы, көрүнгөн химикаттарга, анан кийин могу эмнеде, Пятерочкада, Вкусвиллдеги товарларга салыштырбашыңыздарды мен суранып өтүнүп кетет элем да. Өзүбүздүн мекендештер о 3000, 4000 деген километрден нарыдан алып келип бизге сатса, биздин мекендештер мындай экен, андай экен деп атабыз. Нитролор бар, нитролор бар ошол. Поддержка болсун, туугандар, поддержка. Ошондой эле мына микс духилер бар, ароматный жыттанып жүргөн, байкелерибиз, эже агаларыбыз үчүн. Негизи мен ошол 3000, 4000гө бир ушундай жыт алдым эле, өчүп атат да, анан ушундан алдым, маслинийден алдым, чынында 6 саатка чейин жетип атат. Ооба, туруп берет, ооба, жакшы. 200 рубльге эле алдым эле мен. Ооба. Мына ушундай эмнелер булар? Булар куруттар. Охо. Бул Шоро компаниясынын куруттары, разноцветный куруттар бар. Мен биринчи жолу көрүп атам, ачыгы. Москвада көп эме жүрүп, Кыргызстандан жолуп Ар кандай элдер менен. 50 рубльдан бул пачкасы? Ооба, 50 рубльдан. Бул ошо бул жерде детский кукуруздар, анан шириндиктер, ошол Шоро компаниясынын куруттары. Ооба. Жаш агай эжекелер ушулар көп алышат ошол куруттарды, сонун да, таза. Көңүлгө тийбейт бирок ушулар. Көңүлгө тийбейт, сонун курут да. Юпилер барбы? Ооба, юпилер. Юпини колго моундай себеп эле, колдор кызарып жүрө берет элек. 20дан булар? Ооба, 20дан булар. Жөнөкөйлүк ойдон калыптыр Ооба. 8 жылда 15 рубль кошулуптур. Мына, өзүбүздүн могу кукуруздар, мекендештер, могу Москвада балдар чоңоюп атат, ушулардан алып бериңиздер, аябай сонун экен. Мен дагы жедим бир күнү, өтө жакшы экен. Бул жерден ошол чай, эмнелер булар? Ошол бул жерде красный молотый перецтер, зирелер бар, весовой, баардыгы весовой, көк чай, кара чай, 95 деген чайлар да, баардыгы бар бул жерде. Силер этти мариновать этип бересиздерби, шашлык? Жок, мариновать этип бербейбиз, биз даяр ушул бойдон эле алып келип сатабыз. Кесип бересиңер? Кесип бересиз, беребиз, ооба, кесип беребиз. Окшоштуруп. Ооба. Мына, бул жагын көргөзөм, фунчозалар бар экен, мекендештер, фунчоза. Фунчозалар бар бул жерде. Фунчозанын чоңу деп коет буну, бул кичинекейи деп коет. Бул 70 рубльдан, бул 100 рубльдан болгону. Дюшес. Ошол бул жерде дюшестер бар. Ошондой эле бул жерде биз азыр Алма дүкөнүбүзгө лепешкаларды алып келип калдык, сатып баштадык лепешкаларды дагы. Канчадан булар? 35 рубльдан штугу, бир штугу 35 рубльдан. Домашний окшоп кетет экен, а цвети Ооба. Домашний окшоп кеткен. Мына, ошондой эле пряниктерди алып келип калдык. Уже сатып баштадык бул жакта. Кыргызстандыкыбы бул? Ооба, сонун, свежий. Мектептен чыгып дюшес менен пряник жегениңиздерди эстедиңиздерби, мекендештер? 5 рубльден алат элек штугуна. Коржиктер бар экен. Ошондой эле колалар, Кыргызстандын колалары. Кола кыргызстандык, точно, подделка эмеспи? Жок, точно Кыргызстан. Көп жерге кирип ичейин десеңчи, подделка болуп калат да. Ооба. Муздак кылып ичейин дейсиң, барып холодильниктен ичилбей калып кетет, ачыгы. Менде ошондой случай болуп атат. Казакстандык ошондой джинс, семечкалар, кукуруздар, ошондой эле бул жерде жаш балдар жечү шириндиктер. Көргөзөлүк жакыныраактан, караңыздар. Булар эми адал да булар, а? Ооба. Ошондой. Адал, баардыгы адал. Ошол Эч жерде сухофруктулар бар, той мааракелерге алса болот, отуруштарга алса болот. Бул баардыгы доставкага кирет. Кирет. Ооба. Граммдап заказ берип, мондой Ооба, грамм. натуралдуу нерседен жеңиздер, витамин болот, туугандар. Витамин, иммунитет көтөрүлөт. Шоколадтар. Ошондой эле бул жерде бозолор дагы бар. Бул жерде Максым шоро. Азыр күн ысык болгонуна жараша баардык сууларды мүмкүн болушунча холодильникке салып атабыз. Муздак алып келип ичишип атат мекендештерибиз. Муздак кармаш керек. Ооба. Самындар. Ошондой эле бул жерде самындар бар. Силк, ошондой эле мына пайдалуу самындар. Чач түшкөнгө, бетке угри чыкканга, терини кургак болуп, адам баягы жинне тие берет го, кургак болуп, ошондойго жуунса болот да, ошол колдонсо болот. Буларда ошо фитосвечилер бар, мужской, женскийлер, бул аябай пайдалуу. А бул жерде эң негизгиси эле ушул мыналар бар. Египетский чай деп коет, для похудения, бул арыктатат адамдычы. Чай катары эле ичет муну. Бул илгерки вазелиндер бар. Вазелин эстедиңиздерби? Ушу бойдон калыптыр, а? Өзгөрбөптүр. Жыты дагы ошол эле. Ошондой эле бул жерде баягы соскалар бар. Мына. Жаштыбыз дагы. Тесмелер бар, тесменин көптөгөн түрлөрү бар. Анан ошондой эле бул жерде кыстанли финти деген, бул өтө азыр популярный болуп атат. Бул өтө баягы бронхит, гайморит, ошолорду алдын алат экен да. Бул өпкөдөгү вирустарды жок кыла алат экен. Тамекиге окшош эле тартат экенсиң. Үйрөнүп калбайбы анан эртең буга? Жок, үйрөнүп калбайт экенсиң. Бул жыты чөп дары да, чөп дарыга окшош. Көңүлүңө анчалык тийбейт экен. Бул үйдө жатып алып чексең да болот экен да. Же эмне болсо, дымы дагы, түтүнү дагы анчалык жыттанбайт экен, жыты жок экен. Анан ичиңе тартсаң дагы уже жок экен да, билинбейт экен. Аябай сонун экен. Пайдалуу дары экен мен бул. Халал, 100% халал. Мына мен эми сигарет сунуштагандай эле болуп атам, ошого окшош экен да эми мындай. Ооба, бул бронхит ошол. Чегип жүргөндөр бар дедиңер. Билгендер жазыңыздар мына. Ушуну эртең менен чексе болот экен мунучу, мени сергитет экен да. Ошо уйкуну ачат экен. Вот ошондойлор. Ооба, бул жерде мисвактар дагы бар. Эки түрү барбы мунун? Бунун эки түрү бар, ооба. Айырмасы деле жок ошолор. Мисвактар бар, анан бул жерде иммунитет көтөрүүчү, арыктатуучу, ошондой иммунитет көтөрүүчү, бул жерде сууга өткөндөргө жана иммунитет көтөрүүчү дарыларыбыз дагы бар. Булар кандай, тазабы могулар? Булар эми таза, ооба. Биз 2 жылдан бери бир адамдан алабыз, ал адам такыба адам, эми бизди алдабайт. Биз подделкасын бербейт да, бизге оригиналдарын берет. Результат алгандар көп да бизде. Көптөгөн мекендештер негизи ушундай дары чөптөр көп чыгарам да. Өздөрү элдер деле билип калыптыр. Могу пайда, могу пайда. Көпчүлүк стройкада иштейт го кышында. Вот ошолорго ичсе болот да, булар бутка ысыкты эмне кылат да? Ысык суукту чыгарат. Суукту чыгарат. Бул жерде ошол семиртүүчү самюан деген дары бар. Бул салмак кошот. Болсо аппетит ачат эртең менен эле. Бул ичет болду. Ошол мына ошол черный тминдин капсуласы бар. Тимини бар, ошондой эле эже агайларыбыз үчүн кына издеп жаткан, Кыргызстандан заказ беришип жатат экен. Ошол кынаны алып кетсеңиздер болот, биздин алма дүкөнүбүз бар. Вазелиндер бар, өзүңүздөр колдонуп жүргөн эле. Ошондой эле могулар ручной тесмелер дагы бар, жаш балдар үчүн чупа чуптар дагы бар. Анан бизде эң негизгиси куруттун 15ке жакын түрү бар да. Бул куруттар дагы ар биринин өзүнүн бөлөкчө аттары бар, анан өзүнүн сүйүктүү клиенттери бар. Кандай курут? Бул жерде базилик курут, бунун ичинде табигый чөптөр менен аралаштырган базилик. Башкача курут экен. Ооба. Могу кандай курут? Бул юла курут. Бул бир аз уну көбүрөөк болот. Бунун өзүнүн куруттары барбы? Алайдын куруттары. Алайкунун куруттары могул таза куруттар ошолор. Бул эч нерсе аралаштырбаган таза курут. Ун тоодон эле түз эле түшкөн куруттар экен. Түз эле түшкөн куруттар, ооба. Капта сатылат го бизде. Мына. Ооба. Кеңири келип жеп көрүп алсаңыздар болот да бул жердечи. Доставкага кетет булар. Доставка барды граммдап кандай аттары бар өзүнүнчү. Перец курут, чөбөгө курут алышат. Анан бул жерде ошо эң негизги сүмөлөк бар. Караңыздар. 2 жыл туруп берет биздечи. Бунун срогу 2 жыл болот. Аябай сонун. Муну бир ачкандан эми холодильникке сакташ керек да. Мындай жерге температура койсоң, конечно, ачып калат. Ошого муну холодильникке сактасаңыздар болот. Сүмөлөктөр болот. Эки кылы бар экен, ооба. Ооба. Жыл бою болот бизде. Могу арбуздардын килограммы канчадан? Килограммы 75 рубльдан. 75 рубльдан. Доставкага кирген мага жакты. Мекендештер, союп холодильникке салып жеңиздер могу күндүн ыстыгында. Жайнамаздар бар экен мына. Жайнамаздар бар, ооба. 350 рубльдуктар бар, 700 рубльдук, 900 рубльдук, булар материалына карап бөлүнөт да. Жакшы. Ошол эң эле азыр сураса, мунан эң көп сурашы мүмкүн бул ушу тамекинин акчасы, ошол 360 рубльдан. Ошол келип алып кетсеңиздер болот, же болбосо заказ кылсаңыздар, биз бесплатный до метро жеткизип беребиз. Ошол өзүңүздөр көрүп тургандай эле бул жакта Шоро компаниясынын суусундуктары бар бардыгы. А бул жерде Нитро, а бул жерде Макси чай, азыр Бишкекте, Кыргызстанда номер один чай десек деле болот буларды. Ошо эң таттуу сонун чайлар да. Кола, фанталар бар. Канча? 60 рубль? Жок, 150 рубльдан булар. Ооба, 150 рубльдан булар. Ана жерде колалар, ошолор, асуу, куруттар бар, бардыгы бар, шербеттер бар. Жакшы. Ошол анан калпактар бар экен. Калпактар бар бул жакта, ооба. Бул жерде таза калпактар бар. Бул жерде кийизден жасалган, как депутаттар кийип отурган калпактар да бул жерде. Мына депутаттай болуп жүрүңүздөр акчаны таап. Баасы 1700. Балдар бар экен, эй, мекендештер. Бал издегендер бар эле. Бул каяктын балдары? Бул Токтогулдун балы. Бул турушу канча ошону примерно? Бул турушу 100 грамм 60 рубльдан деп сатабыз, мына өзүндө эле жазылган да. Биякта. Анан бул 700 грамм, бул бир немеде, банкада, мына бир баклажкада 0,5те 700 грамм, акчасы 420 рубль. Мына моундай эми үйдө чоң энелерибиз, тайэнелерибиз ушундай жаңгактар салып, бир дарылуу бал кылып берет эле, иммунитет көтөрөт деп. Мына ушундай. Ооба, анан заказ берсеңиздер. Бул жерде ошолор небеси келип калды. Мындан дагы сонун кошулмалары, мейиз бар ичинде, инжир бар, баардыгы бар. Бар жок бар го мунун ичинде. Ооба, мына булар дагы өзү, булар 270 рубльдан. Кичинерээк десеңиз, моундай балдар бар экен. Кичинерээк куюп беребиз, кааласаңыздар. Куюп беришет экен, мына жакшы. Финчозалар дагы деле. Финчозалар ошо өзүбүз Кыргызстанда сүйүп жеген студенттин тамагы десек болот. Бул алконилер бар, острый бар, обычный бар. Ошо беш бармак могу Кыргызстандан чыгып калды азыр. Бизде ошондой эле макарон түрлөрү бар бул жакта. Толто бар турбайбы сиздерде? Чөөгө бизде толто деп коет эле. Ооба. Мына сагынгандар болсо, мына заказ берсеңиздер, сары майга чейин бар экен. Сары май, домашний сары майлар тапсаңыздар болот, кошулмасы жок, таза сүзмөлөр булар. Сүзмөлөр кандай? Сүзмө булар, сүзмө, каймак, мунун баардыгы бул под Москвадан алып келет. Натуралдуу. Натуралдуу, таза, өзүнүн сүзмөгө окшош да. Бизгечи, бизде баягы оборот сүзмөнү көбүңүздөр жакырсаңыздар керек, баягы суюк тамакка кычкылтек кылып кошуп жегенчи калемпир менен. Ошондой сүзмө болсо сонун болот. Болот, ошондой сүзмө да, ооба, дал өзү. Бул ошондой жерде, бул жерде черчиллдер бар. Анан ошо Тойбос фирмасынын голландский сырлары бар. Анан ошо сэндвичтер азыр бул жакта кыргыз мекендештерибиз жасайт, балдар, жигиттер. Сонун, бул Тойбос фирмасынын колбасасы менен жасалат ичиндечи. Халал, 100% халал, аябай сонун. Жесең, Кыргызстанды эстетет. Ошондой эле ашлямфулар бар. О, мына. Караколдун ашлямфусу. Мына. Канчадан булар эми примерно? Порциясы 250 рубльдан. Мына мекендештер. А сэндвичтер 150 рубльдан. Ошондой эле бул жакта Тойбос фирмасынын колбасалары, сосискалары бар. Мына кааласаңыздар, весовой тартып беребиз булардыкы. 100 граммы 49 рубльдан. А булар вареный докторской колбасалары жана полукопченый колбасалары дагы бар. Моундун алып кетип жедик эртең менен. Аябай сонун экен. Сонун чай менен. Чынында сонун экен. Эми Тойбосту колбасасы негизи ар бир эле кыргыздын үйүндө болсун деп тилейт элем. Неге дегенде өзүнүн өндүрүш, башка жактан шектүү нерсе албастан, мына 3000, 4000 деген километр нарыдан алып келип сатып атат, алып жеңиздер. Ооба. Ошондой эле комуздар дагы бар. Ушуну баасын айтпадык элек. 3900 рубльдан. 3900 рубльдан. Эгер сизден деп келем десе, биз скидка алып беребиз. Комментарияда кечээги видеодо көп жазып каргады окшойт мени. Комузга керегин айтпай койдуң дедилер. Бир эки чозуп бересиңби? Биз жок, чозушту билбейбиз. Ачып көрсөтүп берейли. Малка ак кайыңдан жасалган сонун. Мен ырдап берейин анда силерге. Сонун комуз. Ошол сиздин атыңыздан келсе, биз скидка алып беребиз. Шыпыргылар бар экен, мына эл сүйүп колдонгон деп калайынбы. Эми керек болуп калат, алып кое бериш керек экен негизи. Шыпыргылар сатабыз. Канчадан булар? Булар 350 рубльдан. Мочалкалар бар экен. Ооба. Мына мени бул биринчиден баягы ручной пылесос деп коебуз. Булду. Ооба. Мынакей. Булдун колдонуш жолу биринчиден ошо небе кылбайт, мени жебейт. Бир жагынан мусорный пакет талап кылбайт. Ооба. Кааласаңыз капталынан, кааласаңыз туурасынан тазаласаңыз болот да. Каалаган жатып алып тазаласаң деле болот экен. Ооба. Кол жеткен жерге чейинчи. Ооба. Мочалкалар бар ошо азыр издеп жаткан. Мекендештерибиз көп издеп келет бизгечи. Ошо мочалкалар тапсаңыз. Ушулар негизи хит экен. Ооба. Ким ушулар чыгарсын экен да? Корейский мочалка да, Кореядан чыгат булар. Бул китайский деп коебуз. А бул жерде органайзерлер, ошо белекке берүүчү немелер бар, органайзерлер бар. Машинага койсоңуздар. Машинага койсоңуздар болот, ооба. Могу брелоктор бар, кайыштан жасалган, таза. Анан ошол мына бул жерде Патриот жигиттерибиз үчүн, ооба, сонун ключка такса болот да, сонун. Жакшы. Анан баягы такси агаларыбыз үчүн могу бизде сапарга чыкканда ошо унаа жакшы окуп. Ушуну билесиңерби, мына баягы таксиде, машина менен жүргөндөр ушуну айтып жүрүш керек экен да. Ооба. Ушуну айтып жүрүш керек, ушуну жаттап алыңыздар. Болбосо карап болуп алсаңыздар да жакшы экен мына. Ошондой эле бизде тайфун дарысы бар. Ошол тайфун дарысы бул клоп, таракандарды 100% жок кыла алат. Биз айткандай сепсе да. А буну ошол бир комната, стандарт комнатага 15-20 штук алыш керек да. Анан адамдардын көпчүлүгү бар, бир штукту алып алып 1 литр суга себет. Андай болсо эч результат болбойт, акчанын жолу асманга учкан болот да. Бул илгери пахтадагы ширелери кетирет эле. Бул картошкада түшкөн жук бар го, ал жук менен клоптун өтө чоң айырмасы бар да. Ожуга эмес да баары. Гүл ботолоруңар бар экен а? Гүл ботолордун сегиз түрү бар. Мына, эжелерим, көрүп атсаңыздар. Жеңгелерибиз үчүн, эжелерибиз үчүн. Заказ бериңиздер, мына, үйдө жатсаңыздар, алып барып беришет экен, эй. Ооба. Мына, түрү. Бизде моуну көбү колдонушат эле, бекинип жейиш. Мына, бар экен. Китептин түрлөрү, паспорт салам десеңиздер, мына, Кыргыз Республикасы дейт, паспорт дейт. Паспорт салуучу ушундайлар бар экен. Чехолдору бар. Чехолдору. Могулар эмне деп аттыңар эле? Бор а бул? Мел ошол Оо. таракан үчүн. Болду. Ошондой бизде флагтар бар, кааласаңыздар бар. Эс Болду. алган барганда, Сүрөткө. сүрөткө түшкөнгө болот да, флагтарды алыпчы. Ошол, анан бизде бул жерде бул кошелектар дагы бар. Буюрса, жакында дагы келет. Ушундай. А бул жерде баягы илгери, билесизби? Тетристерибиз бар экен а? Айфондон дагы күчтүү болгон бул тетристер дагы Отургузганда ушуну алып берет эле да. Ооба. Ушуну ойноп отурасың. Калпак, Анан жаш балдарга калпактар бар экен. Ооба, Ушуну айтып бар, болчу. калпактар жаш балдарга бар. Кийгизгиле. 12, Кийгизгиле. 14 жаштагы балдарга да калпактар. Намаз окууну үйрөнө Үйрөнүү албай деген. жүргөндөр, уялбастан баштаңыздар. Негизи моундай кылып окуй берсе болот экен да. Ушундай кылып баштаганбыз баардыгыбыз эле. Биринчи ошол болобойбу деп жүрүп жүрүп, анан сурашсак болот деди, ошондой кылып баштаганбыз. Уялбастан баштаңыздар. Намаз окуш керекпиз. Ошол бул Жакшы. жерде китептерибиз бар. Үй бүлө, төшөк сырлары жөнүндө, ошондой эле адам болгуң келет, ийгилик кылсең деген, адабий, саморазвитие, ошондой эле жана ой жүгүртүүнү өстүрүүчү китептер бар. Жомоктор дагы бар жаш балдарыбыз үчүн. Ошодо азыр эле эң популярный болгон могул китеп бар бизде, Абдышүкүр Нарматовдун жазган «Адам ажеби» деген бул. Чубак ажы устазыбыз, раматылык, ошол айтып кеткен. Бул китепти аябай сонун китеп, окууга сунуштап кеткен да. Биз азыр Москва шаарыбызга алып келдик. Ооба, доставкага. Канча ушул? Бул болгону 700 рубльдан азыр бизде. Издегендер болсо, мына, китепти окуш керек экен. Ар бир китептин өзүнүн ценасы бар, ар кандай. Көп комментарийден окудук, ценалары бирдей элеби, окшош элеби депчи. Ар бир китептин өзүнүн ценалары болот. Могуну орусчалардан чыгыптыр мына. Ооба. Коллегаларга. Кыргызчасы басылбай чыкпай калды да. Дмитрий Юлаларга, эмне деп, Юлабы эле, кимне деп коет элек? Наташаларга. Наташаларга окусаңыздар болот экен, подарка кылып. Ошол азыр популярный болуп Юлия, аткан сонун Юлия. китептер, адабий. Түрдүү түмөн китептер бар экен ачыгы. Ооба. Бул жерде чучук казылар мына. Ошондой эле бул жерде чийке чучуктар бар жана бышкан чучуктар бар. Бул чийке чучук, бышкан чучуктары Саратовдон келет, бул дагы элечи. Өзү ошол жакта кыргыз байкелер эмени союп келишип, жылкыны союп келип жасашат. А бул жерде курдюктар, мына, домашний курдюктар дагы бар. Анан ошондой эле Салих фирмасынын курдюктары бар. Ушундан кесип жеңиздер, эй. Ушуну кесип жеңиздер, сонун, чындап. Иммунитет көтөрөт. Сонун нерсе. Бул да чийке чучуктар. Соленый да. Ооба. Көнүңө тийбейт, эй. Ошондой эле бул жерде Экокус фирмасынын Чучваралары бар экен. Чучваралары, пельмендери бар. Кааласаңыз 600 граммдыгы, кааласаңыз 1 килограммдыктары бар. Манты бар турбайбы биякта? Мантылар, готовый мантылар, ичинде 10 штук, болгону. Шорпого эле кошуп береби муну, а ошондо? Ооба, болгону 390 рубль. Мына, эжелер, заказ бериңиздер. Бүгүн кечиге эмне кылайын деп ойлондуңуздар беле? Выходной күнү эл көп, эмне кылабыз деп. Пельменден заказ берип, айрандан заказ берсеңиздер, ачуу мастаба кылып ичесиздер. Талкандар бар экен. Шорок компаниясынын талкандары бул. Ошондой эле бул тамакка түрдүү даамды чыгаруучу сухой специялер бар. Бул өзүңүздөр көрүп тургандай, айымдар билет. Мына. Өздөрү китайский соль булар. Туздар бар экен, э. Ооба. Таңкыс болгон, Москвада жок туздар бар экен, э, эмдекенештер. Ооба, ошондой эле бул жерде макарон, чайлар бар: Чемпион чай, Пиала, Байжи, Фрима, сухой Сүттөр да. Молоко, ооба. Молоколор. Анан ошондой соя соустар бар, бул 350 рубльдан, соя соустар 150 рубльдан. Кечээ бирөө ушуну сурады эле, мен Ичимдиктер бар. силердин номериңерди бердим ушугачы. Ооба. Кыздаркы деди. Кыздаркы да бар. Ооба. Ооба. Мына, видеону скриншот кылып калыңыздар, анан көп эле чалып сурап коет, ушуну бир жерге тарттың эле депчи. Мына, баса белгилеп айтайын, бул скриншот кылып калыңыздар, кийин заказ бергенде, эсиңиздерге түшкөндө чалып сурабайсыздар. Чекичтерди мына көрүп атасыздар. Ооба, ошондой эле Окуу. валиктер бар, болгону 250 рубльдан булар. Заказ кылсаңыздар, биз доставка менен бесплатно жеткизип беребиз буларды делечи баардыгын. Бул жерде крахмалдар бар, бобы. Ошондой эле бул жерде азыр уже суук келе жатат, жакында келет буюрса, ошо кийиз айнамасы бар, кийизден жасалган, жылуу, сонун. Караңыздар, эй, кийиз менен эле көп нерсени бүтүрүп койгон экен бизгилер илгери, а? Ооба. Алла ыраазы болсун, эй. Ошо, анан жаш келиндер, бул жакта азыр аябай көп келин кыз алып атат. Үйлөнүп атат. Акчалыктар бар, үйлөнүп атат деген, заказ кылсаңыздар болот. Наваттар бар, ошо макарондор. Нокоттор бар, лоя, фасолдор. Иштөө убактыларын айттыкпы, кандай кылдык? Биз эртең менен саат 10дон кечки саат 10го чейин иштейбиз. Каждый день без выходной иштейбиз. Без выходной, 10дон 10го чейин иштейбиз. 10дон 10го чейин иштейбиз. Доставкалар дагы ошондой элеби? Доставка дагы эле ошондой. Эртең мененки саат 11ден кечки саат 10, 11ге чейин доставка кызматы иштейт. Мына, жакшы экен. Айткан саатка айтсаңыздар, биз ошол убакка жетишпей аракет кылабыз сиздер үчүн. Башында айткандай эле, беш курьер стартта турат, мекендештер. Ооба. Моштар бар экен, а? Ооба. Лоялар бар экен, китаптар, жана айткандай эле талкандар, бул девзира күрүч, өзгөн күрүч деп Өзгөн коебуз. күрүчтөр бар, ооба. Мына, булардын килограммдары? 270 рубльдан. 270тен. Ооба. Азыр эми курс дагы ойноп атат, өзүңүздөр билгендей, ачык эле. 1000 рубль салсаң, 900 бир нерсе болуп калып атат. 1000 рубль 1000 сом дагы болбой калды. Ооба, бир болбой калды. Лазерлер бар Ошо экен. Баткен лазерлер, бул жерде Ташкент лазерлер бар. 277, ооба. Ооба, анан ошондой эле эң негизгиси, бул жерде Кымыздар. кымыздар бар. Бул каяктын кымыздары? Ошол Кара Кулжанын кымызы, домашний кымыздары. Карагыла, муздай кылып ичсең, а? Вообще сонун кымыздар да булар. Түнү ичип жаткыла бирок. 1 литри 350 рубльдан да. Могулар 2 литрликтер экен, а? Булар 2 литрден, 2 литр ошол боюнча жеткизип беребиз. Вареньялар бар экен. Салаттар, вареньялар бар ошондой эле. Сонун кондиционер күм экен биякта, муздак, жакшы. Ишиңиздерге ийгилик. Анан ошо биздин эң эле айта кетчү нерсебиз, мекендештер, скриншот кылып алсаңыздар болот кааласаңыздар. Ушул биздин авиа немебиз, визиткабыз. Биздин адрес да жазылган бул жакта жана ошондой эле байланыш номер телефондорубуз жазылган. Экранга дагы жазып коебуз, мекендештер, буюрса. Келип визиткадан алып кетиңиздер. Доставкага каждый жыл ушундан кошуп бергиле. Ошодон, ооба, кошуп беребиз, ооба, пакетке салып беребиз. Эстен чыгып калбайт да. Авиабилеттерди жакшы экен. Авиабилеттер бар, ооба. Алдангандар көп болуп атат, ачык элечи. Телеграмдан алдым эле, одон алдым эле, будан алдым эле, жазбай койду, заблок кылып койду, эмне кылсам болот, Ютубка чыгарып бересиңер дебестен, мына чындап ошондой суроолор көп болуп атат да. Ошо биздин авиакассабыз да бар. Алданбаңыздар, мекендештер. Кайрылсаңыздар болот. Биздин деле авиакассабыздын номери бул ошол. Ишиңиздерге ийгилик. Рахмат, келип туруңуздар. Мекендештер, полный эле көргөздүм окшойт. Эң негизгиси доставкаларын айттым, а? Доставка ошол кызмат иштеп жатат, беш бала стартта турат. Заказ кылсаңыздар, биз өз убагында жеткизип берүүгө аракет кылабыз. Жалпы болсо болду доставкадан, ошо доставка болбойт, кудайым буюрса, ооба. Ишиңиздерге ийгилик, туугандар. Тынч аман ойлогон ой максаттарыңызга жетип, тынч аман Кыргызстанга жашаш баарыбызга насип эткен болсун. Келерки видеолорун көрүшкөнчө. Анан кирди чыкты бирөө жарымда болуп издеп аткандай болуп калса, мен Сүйүн агам номерин ушул жерге постоянно коюп коем. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Рахмат баарыңыздарга. Бул видео ошол группадан группага таратып коюңуздар. Өзүбүздүн мекендештердин дүкөндөрүнө келип продукт кылалык башка.